Ассалому алейкум, достор! Кечээ күнү Камчыбек Кыдыршаевич Жалал Абад шаарынын, ой, Манас шаарынын «Почему бы и нет» деди да борбор кылгангачы. Эгерде борбор болсо, мен в принципе колдойт элем, себеп дегенде башка жактарда өнүгүш керек. Бишкек Алматыдай эле болуп калат. Анан бир суроо эле жаралды да мендечи: эгерде борбор Манас болуп калса, анда машиналардын дагы, автоунаалардын гос номерлери дагы алмашат да, туурабы? Ошондо Манас 01 болот дагы, Бишкек Алматыдай 02 болуп калат да, туурабы? 02. Вот. Негизи көбүнчөсү жаман көрө берет го 02, андай мындай тиги бу деп элечи. Бирок жашоо ошого эле алып барып калат да. Бишкектиктердин баарыбыздыкы номерлерибиз 02 болуп калат. Ош, наверное, 03 болот да, анан калгандары уже областтар менен бөлүнүп кетсе керек. Бул деле жакшы көрүнүш деп ойлойм мен. Сен кандай ойлойсуң? Жанагы жөнөкөй эле мындай өрт салган стереотиптер да жок болот да. Эмне болсо эле, допустим, мен мындай байкайсыңарбы, 02 же 06 же 04, 03 болуп калса, жаман шыбап жазышат го комментарийлерчи. А 01, 08 деп толтура кирет, башка деле региондор толтура кирет, только югтан башкачы. Наоборот да, эми анан парковка жок болсо эмне болсун деп, наоборот, колдошот да. Андай да болбош керек, достор. Биз деген бир калкпыз да, биз деген бир ынтымакта, биримдикте бекем болушубуз керек да. Ошондо биз өнүгөбүз, эч качан бөлүшпөшүбүз керек да. Вот ошол себептен бул такыр туура эмес, региондорду айтып эле, регион тиги жаман, бул жаман депчи. Адамдардын жакшы жаманы бар, баары эле жакта жакшылар көп, анча мынча жамандар. Эми бир адам үчүн мындай жалпы калкты жамандаган да туура эмес болот да.